Ал сулуу, мээримдүү, таланттуу, сымбаттуу, бактылуу айым. Лика де Пари, флакон ичиндеги кыялдар. Саламатсыздарбы, урматтуу менин каналымдын баардык көрүүчүлөрү! Сиздерди бүгүн мен мына ушундай атырларымдын, парфюмумдун презентациясына чакырамын. Болгондо дагы мындай официалдуу түрдө болбосо дагы, элдер менен жакын мамиле кылыш үчүн, элдер менен жакын таанышыш үчүн биз мына ушундай кардарлар күнүн, клиентский день уюштурдук. Анда десе, April дүкөнүнө кош келиңиздер! Бул жерге кирер менен эле сиздер билесиздер, Forever компаниясынан мына ушундай сонун гаджеттерди эгер сатып алсаңыздар, анда лотереяга катышасыздар же болбосо менин Лика парфюмумду 10 миллилитрин белекке алсаңыз болот. Ар дайым April дүкөндөрүндө, ЦУМда, ГУМда жана Бишкек паркта менин ушундай макетим турат. Жанына келип селфи жасап, «Лика де Париж парфюм Анжелика» деп жазсаңыздар, сиздер менин конкурсума катышкан болосуздар. Мен менен селфи жасаңыз дагы, бул жака келип кичинекей миниатюрканы 10 миллилитрин сатып алсаңыз, анда лотереяга катышып, ар ай сайын биздин баалуу белектерди утуп алсаңыздар болот. Мага жаным жалын болуп жанасың, ишен дайым сен. Баардыгыңыздарга салам! Кечээ келип, ошо Инстаграм баракчасынан заказ кылдым эле, ошо келип азыр алып кетип атам. Жакшы экен, обслуживаниясы жакшы экен, баардыгы жакты. Баардыгы ойдогудай. Келип өзүңөргө жаккан товарды алып кеткиле. Көрүп көзүм тойбогондой, меники деп санаймын, жамалыңа караймын мен, айта берем, айта берем. Эгерде парфюм сизге отурган болсо, сиз аны сезбей каласыз да. Бирок стойкости боюнча көрүңүз, бир флакон кышка чейин жетет болуш керек, декабрга чейин колдонгонуңузга жараша. Анан түгөнүп калгандан кийин кайрадан келсеңиз, бул идишти эч жака ыргытпайсыз. Биз мунун кайра оозун ачабыз, ичине кайра ушул жерден парфюм толтуруп беребиз 1000 сомго. Ооба, балким 900 сом болуп калаттыр, анткени бизде акция болот жаңы жыл астында. Ошондуктан ар дайым келип туруңуздар. Кайра ичин толтургандан кийин колдонуп жүрө бересиз. Демек, дароо эле 8000 сомго албай деле койсок болот экен. Бир гана ушул April дүкөнүн, ооба, ЦУМдан, ГУМдан, Бишкек парктан келсеңиз, кыздар толтуруп берет. Атыңыз? Бегимай. Бегимайга эми эмне каалайбыз биз? Чексиз бакыт каалайбыз. Бакыттын чеги жок экен. Бакыт ден соолукта, өмүрдө, баардык нерседе өзү бакыт кошулот. Бул открытканы болсо на память можете себе оставить. Держите. Парфюм тууралуу баардык маалымат бул жакта жазылган. Саламатсыңарбы! Бүгүнкү Анжеликанын профилине неме, атырларынан эме берилип атыптыр. Мен буга чейин башка атырларды колдончумун. Мага Анжеликанын атыры өткөндө бирөөдөн көрүп калып аябай жаккан. Ошондон улам келип алып атам. Анжеликага чоң рахмат, ушундай профилдер чыгарып, көп көп ийгиликтерге жетишсин деп айтам. Аябай жакты, мындан кийин дагы алып жүрөм. Анжеликага бекем ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт, балдар, кыздар менен аман эсен болсун. Сатып болдуңуз беле? 2 года назад она у меня выиграла часы и до сих пор носит, представляете? Я как рада! А и мынакей, ЦУМдун жанында мамаңыз келип алып кеткен экен, э? Мына ушундай белек утуп алган экен. Чоң рахмат. Мен Анжелика айымдан 2 жыл мурда саат утуп алганмын. Мындай саат Диор, дагы деле тагынып жүрөм. Бүгүн болсо келип парфюм белек алдым. Баардыгыңыздар алып колдонуңуздар, мага аябай жакты. Саймадан укмуштуудай акция. Эгер сен биздин катарда эмес болсоң, атайын сага 50% арзандатуу. Биринчи ай үчүн төлөө 445 сомдон башталат. Секундасына 100 мегабит ылдамдыктагы үйдөгү интернет, интерактивдүү телевидениянын 200дөн ашуун канал. Каалайсыңбы, каалаган тасмаңды тыныгууга коюп кой. Каалайсыңбы, жаздырып алган каалаган беттешти же көрсөтүүнү көр. Муну менен чектелбейбиз. 1 сомго ТВ приставка жана бүт өлкө боюнча акысыз кошуп алуу. Сонунбу? Анткени бул Сайма. Дароо азыр чал жана өтүнмө калтыр. Сайманы кошуп ал. Толугу менен аракетте бол. Баарыңарга салам, Анжелика. Апам Анжеликаны көп көп жөөт. Ошол менен Анжеликаны көп жөөт. Мына апам. Кечке чейин көрөт дейт Анжеликаны. Көрөсүз го, апа. Көрбөйсүзбү? Көрөбүз, ооба. Апаңа эмне каалайсың чоңойгондо? Эмне алып бересиң апаңа? Машина. Машина алып бересиң, эң кооз машина алып бересиң, буюрса? Да, гүл алып берем. Гүл алып бересиң, анан менин духилеримди алып берип турасың го постоянно, бирок эненин жытындай парфюм чыкпайт эч качан, эненин өзүнүн жыты эң мыкты, сонун парфюм. Жүрөгүңүздөр менен эгерде Кыргызстандын өндүрүлүшүн колдосоңуздар, билесиздер, Кыргызстандан чыккан продукцияны эгер биз алсак, түшкөн каражат кайрадан Кыргызстанга жумшалат, анткени биз аны көтөрүп алып чет мамлекетке кетпейбиз, Францияга кетпейбиз, Америкага кетпейбиз. Ошондуктан Кыргызстандын брендин колдоңуздар. Кыргызстандын өндүрүлүшүн дагы мынакей Эприл колдоп атат. Бүгүн мына ушул дүкөнгө ыраазычылык мен билдиремин. Ушул жерде биз ар 10 сайын сонун акцияларды өткөрүп турабыз. Эгер парфюм алсаңыздар, биз бир айдан кийин алтын цепочка, кулончик менен белекке беребиз. Көптөгөн парфюмдарды дагы мен бул жака бекер белек бергенге, акцияга берип жатам. Ошондуктан келиңиздер, бактылуу айым кандай жыттанат десеңиздер, кирип жыттап көрүңүздөр биздин парфюмду. 10 парфюмдун жытынан бир флаконго куйганбыз. Ошондуктан дагы башка жыты барбы деп сураганга мүмкүн эмес, анткени бир парфюмду сиздер жыттаганда дароо эле бир нече парфюмдардын баардыгын семинип алгандай болосуздар да, өзүңүздөргө куюнуп алгандай болосуздар. Приятно покупать, наверное, своим близким, это мамам, дочке можно купить и сделать такой оригинальный подарок. Только сегодня я сама лично вас обслуживаю, сама могу вам поставить автограф и подарить именную свою открытку с именным своим парфюмом. Жаштыктын гүлү бүрдөкөн, жашагым келет күндө мен. Жашооң бир өзү керемет, жалыны жашты үндөгөн. Жаш кезде ойноп күлгөн. Бул жерде аялдар, ар бир аял өзүнүн бактысын таап, өзүнүн балдарынын урмат-сыйын көрүп, ушу кыйналып кысталып чоңойткон балдар, кыздардын урмат-сыйын көрсүн. И могу жердеги сатуучу кыздарга да чоң рахмат, аябай нежный, красивая экен, баары тең жакшы кыздар экен. Рахмат, айланайындар, бактылуу болгула силер да. Пробники можно будет лекциялайын да. Сизге бүгүн биз пробник беребизби, эгерде үйгө барып сыйпап көрсөңүз, жакса, келип соңун алып кетесиз. Ошондой эле мен духимди да сизге дегустация кылам. Алакаңызды ысытыңыз, жылытыңыз. Бактылуу айым деп аталат. Бактылуу айым кантип жыттаныш керек? Эми жабабыз. Жок, жыттаган болбойт, анткени бул өзүңүздүн характериңиз бар, туурабы? Ошого жараша азыр запах чыгат. Эми мындай кылып шамалдатасыз, такой вот парфюм. Ал сулуу, мээримдүү, таланттуу, сымбаттуу, бактылуу айым. Лика де Пари, флакон ичиндеги кыялдар. Урматтуу кыргыз айымдар, мына Кыргызстандын брендин колдойлу. Биздин ардактуу кызыбыз Анжелика ушундай гүлдөрдүн түрүнөн 10 чакты атыр жыттуу кошуп, момундай жакшынакай духилерди чыгарып атыптыр. Атыр жыттуу жыттанып, бул жашоодо бактылуу, таалайлуу болуп, бактылуу айымды колдоп, бактылуу айым болуп жүрө берели. Баарыбыз баардык жашоодо бактылуу бололу. Бактылуу айым өнүп өссүн, өркүндөсүн. Мен Кыргызстандын айымдарына бүт баарына каалайт элем бактылуу, таттуу жашоону. Бактылуу айымсыз, эжеке. Бактылуу айымдар биргеликте ошентип патриот болуп жүрө берели. Патриот бололу, колдойлу мына кыргыздын айымдарын. Өзүнчө бир ушундай майрамга чыккандай бир сонун. Ошондо мен күндө эле майрамдагыдай жүрөм. Жашоодо күндө майрам кылыш керек Ар да. бир таң майрамдай, ойгонуп атканыбыз майрам. Ойгонгонуң майрам. Өнүп өс, өркүндө, ошо Кыргызстандын кыздарын колдойлу. Рахмат алтын сөздөрүңүзгө, баатаңызды алдым. Оомин. Мына ошентип биринчи жолу биз Кыргызстанда, Бишкекте кардарлар күнүн өткөрдүк. April дүкөндөрүнүн негиздөөчүсү Айнура айым менин жанымда. Ыраазычылык билдиремин, ушинтип бизге кол сунуп, биздин сунушубузга колдоо көрсөтүп, өзүнүн дагы жакшы мынакей белектерин арнап, бүгүн чогуу биргеликте акция өткөрүп атабыз. Ал тууралуу Айнура айым өзү айтып берет. Айнура айым, сизге кайсы тилде, кыргыз тилинде, орус тилинде? Орус тилинде эле айталык, анткени эми дүйнөлүк, мындайча айтканда, которууга оңой болгон орус тилине, анда официалдуу тилде. Когда вы открылись и какие здесь бренды выставлены в магазине, и немножечко о Форео. Форео, да? Да. Добрый день, дорогие наши друзья. Нам очень приятно сегодня проводить у себя в гостях презентацию отечественного бренда Лика де Париж, который был произведен и выпущен во Франции. Потому что в нашей сети магазинов мы являемся официальными представителями, дистрибьюторами мировых брендов, таких как Estee Lauder, Lancome, Armani, Yves Saint Laurent, очень много, Chanel, да, Dior. Очень много и уходовой косметики, и ароматов. Но сегодня нам еще больше приятней показать и презентовать именно аромат с отечественным названием, за которым стоит прекрасный человек Анжелика Кайратовна, которая представляет данный аромат, которая вложила свой такой изящный эстетический вкус в производстве данного аромата. Вы это можете, услышав этот аромат, вы поймете, о чем мы говорим. Он настолько утончен, он очень зашел нашим клиентам, он окутывает и является таким завершающим образом, такой же прекрасный аромат, как сама Анжелика. Спасибо огромное, очень Да, и приятно. Он уже пользуется большой популярностью у наших жителей. Я рада, что наши бишкекчанки теперь могут радоваться и носить с удовольствием аромат с отечественным названием, с глубоким смыслом «Бактылуу айым». Потому что, как мы все знаем, да, у Анжелики проект «Бактылуу айым», который несет не просто какой-то там, я не знаю, там, продвижение или еще что-то. Он именно социальным, с глубоким смыслом, который помогает женщинам ощутить и обрести свою внутреннюю силу, потому что это то, что не хватает нашим многим женщинам. Поэтому у вас такая миссия, Анжелика, знаете, и мне еще вдвойне приятно, что мы начали такую коллаборацию. Женщина, которая несет в себе посыл помогать многим женщинам и обретать не просто внутреннюю уверенность, еще и в дополнении внешнюю красоту. Вот. И сегодня наша презентация, она в такой коллаборации. Мы представляем также презентацию, хотели бы, бренда, шведского бренда Foreo. Это шикарный шведский бренд, косметические бьюти-гаджеты, которые должны быть у каждой девушки, у каждой женщины с возраста от 23 лет, потому что эти гаджеты помогают сохранить кожу, ухаживать за ними в домашних условиях и продолжить красоту, чистоту кожи на длительные, на долгие-долгие годы. И вот наша прекрасная Анжелика также приобрела, оказывается, долгое время искала. Я рада, что вы нашли у нас Луна 3 и Форео Уфо 2, да, которыми Выражаю вы огромную благодарность за такую возможность приобрести оригинал-версию, да, потому что многие предлагали Жика Кайрата, мы хотим вам подарить, правда, это не оригинал, но все же похоже, я всегда отказывалась. Нет, если покупать, то оригинал, потому что гаджеты без гарантий, они не являются оригиналом. Там, где полностью есть штрих-коды, номера, где вы можете подключить специальному приложению, где будете управлять и находить свои гаджеты. То есть есть здесь, по-моему, номерочки официальные такие, да, которых здесь можно каждый соединить, аппарат, активировать. каждый продукт, гаджет, Он не будет работать без официального подключения. Да, то есть это все идет. Крупным планом можно показать. Вот Connect APP. Да. Там очень много видеоуроков, как можно пользоваться этими гаджетами. Можете у меня в Инстаграм, да, страничке посмотреть, как я пользуюсь, как я кайфую. И вы знаете, невозможно не пользоваться этими гаджетами, потому что они стоят недешево, а когда ты приобретаешь, ну, дорогой гаджет, дорогостоящее что-то для себя любимое, то тебе приходится просто пользоваться, да, чтобы он просто так не лежало, потому что, ну, мало времени занимает, и обязательно не нужно прям, я не знаю, у косметолога там лежать по 40, там 50 минут, чтобы вот получить какую-нибудь домашних услугу, услуги, да. В условиях экспресс такой маску, уход, дома. Очищение в течение 50 минут. И при этом эти гаджеты дают возможность шикарного ухода не просто за кожей лица, да, также дополнительно за зоной декольте, шеи. То есть это такой универсальный гаджет, который дает возможность поддерживать красоту и здоровье кожи на долгие-долгие годы. Да. Я очень рада, то, что вы приобрели, понравилось, пользуетесь. И мягкие силиконовые щетинки, смотрите, массажным движением вы можете легко очистить кожу лица от загрязнения, а также, смотрите, на обратной стороне есть такие полосочки, где можно будет сделать антивозрастной массаж, такой. Да, такую процедуру, антивозрастную процедуру. Я вот убираю подбородок, да. Шикарно работает вокруг глаз, вот так вот. Ну, в общем, я еще подробнее обязательно расскажу и сниму влог именно в свой YouTube-канал. Да, благодарим. Да. Приобретая любой гаджет Forever, вы получите в подарок 10 миллилитров мой авторский парфюм. Добро пожаловать в April. Находится в Бишкек-парке, в ГУМе и ЦУМе. В самых лучших торговых центрах города. Ал сулуу, мээримдүү, таланттуу, сымбаттуу, бактылуу айым. Лика де Пари, флакон ичиндеги кыялдар.